Ассалам алейкум, такси коллегалар! Кечеги видеодон түшүнбөгөндөй, түшүндүрө албагандай болуптун. Азыр башкадан тартып чыгарып көрөйүн сиздерге. Но Яндекске киресиздер. Ким 2ГИСке кирип жүктөгөндү түшүнбөй аткандарга, 2ГИС деп жазсаңдар чыгат. Билгендер тата мата дебей эле ишти кыла беребиз. Загрузка алып койгула. 2ГИСке кирдиңиз, таксини бастыңыз, номер транспортного средства, меники 510, поиск. Но машинаңыз данные чыкты, подробный чыкты. Мындай болуп чыкты. Кечээ ушул жерлерден дагы көбүңүздөр калып туруп атасыздар. Экспорт. Так, кодду теребиз. 9М одноразовый, да. Скачать болуп атат, өттү. Муну биринчи барак бул, экинчи барагы бул. Кааласаңыз, скриншот кыласыз, мындан скриншот кыласыз. Эми дальше бул жактан алдыңызбы, таксометрге киресиз, new такси. Так, эми профилиңизди басасыз, Чыңгыз, потом машинаңызды басасыз, выписка из реестра транспортного средства, федеральный подтверждение. Бул жерге мен азыр бассам, кирбейт. Бул жерден подтверждениясы жоктор бассаңыздар, эки сүрөт чыгат. Биринчи сүрөтүгө жанагы чоң эмени жүктөйсүздөр, жазуусу барды, экинчисиге баягы башында эле кичине жазылган эмеси барды жүктөйсүздөр. Могул биринчи бет, бул экинчи бет болду. Проверкага жөнөтүп коесуздар. Жумушка кичине болсо дагы влиять кылат деп ойлойм. Пайдасы болсо лайк, болбосо эч нерсе. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун.